Илгери илгери узун кулактуу дөө ооруп жатып калыптыр. Мастан, желмогуз шайтандар, узун кулактуу дөө ооруп калыптыр го. Ким буга жардам бере алат? Доо дарылоо чөптөрүнөн ичтирдик, денесине болсо койдун майларын шыбадык, эч жылыш жок. Эмне кылабыз эми? Элдердин арасында көп жашаган кемпир бар экен. Ушул баарын билет дейт, көп кишилерди айыктырыптыр. Бизге ушул кемпир эле жардам бере алат го дейм. Эй, шайтан, чуркаган бойдон элдер жашаган коңушуна барып, ушул кемпирди бул жака ээрчитип кел. Айтып бар ага, дөө айыгып кетсе, беш жылкы беребиз де. Батыраак бул жака келип калсын. Макул. Ошентип шайтан ооруп аткан дөөгө кемпирди ээрчитип келет. Эй, кемпир, бул дөөгө жардам бербесең болбойт, бир айдан бери жатат, тура албай. Айт, бизге эмне кылайлы? Мунуңарга аябай көз тийген турбайбы. Бул дөөгө төөнүн сүтү эле жардам берет. Кургак тоолордо жүргөн төөнү саап келип, 10 урттан ичирсеңер эле, бутуна туруп кетет бул дөө. Ошондо мага рахматыңарды айтасыңар. Эй, мастан, желмогуз, желмаян шайтандар, менин колумда узун чыбыкты ким сууруп чыкса, ошол төөгө барат. Калгандарыбыз болсо бул жакта калып, дөөнү карайбыз. Макулбу, кандай дейсиңер? Төшөк чуркандарын алмаштырып, тамактарын берип турайлы. Макул болуптур. Мокочо айткан чыбыкты мастан сууруп чыгат. Күлүп бергиле, аябай күлкүнүчтүү болуп атабы силерге. Силердиби, жашабагырлар? Ошентип мастан төөнү издеп, кургак тоолорго жол тартат. Дагы күлүп коюшат оңбогурлар. Жүрөт экен да эби күн ысыкта. Эшейип кайда жүрөт бул төөсү? Кайдан издеш керек анда? Башым да катып бүттү. Колума түшсө, 10 уртан эмес, бир чака сүт саап келем. Издебеген жерим калбады. Кайда жүрөт ошол төө? Тигил жакта жүрөт го тикенек жеп. Азырбы сени? Дөө болсо мастанды көрүп алып, безген бойдон качат. Токто, токто дейм сага. Угуп атасыңбы мени? Токто деп атам сага. Ошентип мастан 4 саат төөнүн артынан чуркап жүрөт. Эмиби сени, кача албайсың менден. Тиги астага чыгып алып үстүңө секирбесем болбой калды. Тигине чуркап келатат. Азыр бул үстүңө секирип кулактарыңды жулам, мени чуркаткан үчүн. Аскадан секирип түшүп, дагы 2 сааттай артынан кубалайт. Суусатты аябай ушул төө мени. Эй, көкме, токто дегенди угуп атасыңбы? Оңбогур төө тетигине тикенек жеп турат. Акырын шашпай барып кармайынчы. Ошентип мастан төөгө жакындаганда, төө бүт күчү менен мастанды мөңкү ийет. Ошондо мастан бир топ убакытка өзүн жоготуп коет. Эй, мастан, сиз эмне үчүн менин төөнүм артынан кубалап жүрөсүз, ыя? Сүтүн саайын деп аткам, узун кулактуу дөө ооруп калыптыр. Ага төөнүн сүтү эле жардам берет деп айтышты. Сиз аны кантип саайын деп аткансыз? Ал эркек төө да, бирок көп сарсанаа болбоңуз. Менин боз үйүм жанында ургачы төө бар. Азыр барып сизге сүтүн саап келем, макулбу? Кичине күтө туруңуз мени. Кантип эркек төө? Канча убакыт кетирдим артынан бекер чуркап жүрүп, ошондой күн ысыкта өлүп кала таштап. Саадат болсо төөсүн саап, Мастанга сүтүн алып келип берет. Рахмат сага, Саадат, сен жакшы кызсың, бирок төөң жаман, жаман төө. Ушунча мени артымдан чуркап. Эй, кетип кал бул жактан дейм, кетпесең, азыр өзүм монтип муздап, этиңди туздап жейм, айтып коеюн. Саадат үчүн эле сага кол салган жокмун, жашабагыр. Рахмат сага, Саадат. Эми эч кимден коркпой эле токойго келе бер, биз барбыз да. Макул. Төөнүн сүтүн ичип, дөө сакайып кетет. Мага жардам бергениңерге рахмат силерге, досторум. Силер болбосоңор, эмне кылат элем? Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.